Бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң улуттуу спорттук маареке миңдеген жыл мурун Зевс кудайына арналган диний салт болчу. Оюн зоок майрамы катары өткөрүлүп, Грециянын Олимпия жергесинде биздин заманга чейин 776 жылы башталган. Бул жыл грек календарынын негизи катары эсептелип, убакытты 4 жылдык араларга бөлгөн. Ал 4 жылдыктарды Олимпиада деп аташкан. Бул салт кийин Олимп оюндары аты менен дүйнөгө таанымал болду. 1-13 Олимп оюндарында бир гана дисциплина боюнча спортчулар жарышкан. Ал 600 тапан аралыкты чуркоо мелдеши болгон. Андан кийин гана кирген бокс, ат жана ат араба үстүндөгү жарышуу, панкратион жана башка спорттук мелдештер көптөгөн жаңы спортчуларды кызыктырды. Биздин заманга чейин 391 жылы Феодосий аттуу Римдин императору Олимп оюндарын токтотуп койгон. 1896 жылы салттуу оюндарды жандандырып, Грециянын Афина шаарында жаңы доордун Олимп оюндары болуп өттү. Бүгүнкү күндө эбегейсиз чоң кышкы жана жайкы Олимпиада оюндары дүйнө жүзүндөгү миңдеген эң мыкты спортчуларды чогултуп, миллиондогон күйөрмандарды кызыктырат. Бир 1980 жылы Москва Олимпиадасында 42 километрлик марафондук жарышка 43 өлкөнүн жөөгүлүктөрү күч сынашкан. СССРдин курама командасында кыргыз элинин уулу Сатымкул Жуманазаров да бар эле. Монреалдагы Олимпиаданын чемпиону немец Вальдемар Церпинский Москва Олимпиадасында утуп алды. Андан 32 секундка, ал эми күмүш байгесинин ээси голландиялык Гүлүк Нейбургтан 15 секундка кеч марага келип, СССРдин жана постсоветтик өлкөлөрдүн тарыхында олимпиадалык медаль алган биринчи жана жалгыз марафончу болуп калды. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спорт чебери жана даңк наамынын ээси Сатымкул мырза 2007 жылы каза болгон. Анын урматына жыл сайын Ысык көлдө эл аралык жеңил атлетика боюнча чоң мелдеш өтүп турат. Кыргызстан эгемен өлкө катары олимпиадалык алгачкы медаль уткан дзюдо чебери Айдын Смагулов болду. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спорт чебери көптөгөн эл аралык мелдештердин Азия чемпионаттарынын байгелүү орундарынын жеңүүчүсү. 2000 жылы Сидней Олимпиадасына катышып, коло медалдын ээси болгон. 2018 жылдан бери Казакстандын дзюдо боюнча улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу болуп иштеп жатат. Бүгүнкү чыгарылыштын башкы каарманы Азиянын жана дүйнөнүн эркин күрөш боюнча чемпиону Улукбек Жолдошбеков. Улукбек Жолдошбеков өзү туулуп өскөн Нарын шаарында жаш спортчулар менен жолугушуу өткөрдү. Алдыга койгон максат керек ар бир спортсменге. Бизде дүйнө жүзүндө болобу же Кыргызстанда болобу бир спортсменди коюп, ошондон ашам же ошого жетем деген бир спортко бир максат коюш керек. Мен өзүмдүн максатым бар, ошол максат менен кетип атам. Өзүмдүн максатым бул олимпийский чемпион болуш. Ушул максат менен кетип атам. И ушундай максатты ар бир спортсмен коюш керек. Эгер профессионалдуу түрдө спортко катышам, профессионалдуу түрдө ушундай чоң ийгиликтерге жетем десе, максатсыз эчтеке ишке ашпайт деп ойлойм. Чыдамкайлык керек. Анткени алдыга бир максатты койдуңбу, ошол максатка жетиш үчүн ар кандай тоскоолдуктарга чыдаш керек. Кээде ачка болосуң, кээде ток болосуң. Финансовый жактан акчаң жок болуп калышы мүмкүн. Ошол кездерде
акчанын артынан колобой, койгон максатыңдын артынан колаш керек чыдамкайлык менен. Жана ошондой эле спортто чыдамкайлык, тренировкаларда чыдамкайлык болуш керек, нагрузкаларга чыдаш керек, сборлорго баргандан качпаш керек. Ассаламу алейкум, урматтуу инелерим. Менин атым Улукбек Жолдошбеков болот. Мен да силердей болуп ушул залга 11 жашымдан келип машыгууну баштагам. Биринчи машыктоочум Акиев Мирбек агай, силердин агайыңар. Менин да агайым болгон биринчи. Мага болгон суроолоруңар болсо берип алгыла. Учурдан пайдаланып силерге жооп берип кетейин. Канча жашыңыздан баштап күрөшкө келип, анан өзүнүн желанияңызды ушуга тартты беле же бирөө айтты сизге кел деп ушага? 11 жашымдан баштап келип баштадым. Мага деген өзүм байкелерим менден улуу. Алар өзлөрү да ушундай эркин күрөш менен машыкчы. Анын алардын дагы тренери Акиев Мирбек агай. Миш агай ошо байкелерим түрткү болуп, байкелеримди көрүп мен өзүм келгем бияка. Сиз күрөшкө катышып атканыңызга канча жыл болду? Спортто жүргөнүмө 18 жыл болду. 2 жыл буга чейин эң башында дзюдо менен да машыккам. Именно ошо эркин күрөштө жүргөнүмө 16 жыл болду. Сиз биринчи чемпиондук кайсы елдерден алдыңыз эле, чет мамлекеттен биринчи? Эң биринчи чет мамлекетке чыкканда Красноярскийде 3 жолку олимпийский чемпион Бубайсар Сайтиев деген бар. Ошол Бубайсар Сайтиевдин турниринен 3-чү месин алгам. Январь айынын 25-нен 31-ине чейин Кыргыз Республикасынын эркектер арасында волейбол боюнча чемпионатынын биринчи туру Ош шаарында болуп өттү. Ушул жеңишке жетиш үчүн эң бул жакшы фактордун бири бул режим болот. Режим жок, ар бир спортсмен, хоть олимпийский чемпиондун да режимин бузуп койсоң, ал бат эле слабыйлап кетет. Сиз бул нарынга келатканда бул залды кандай деп элестетсиз эле? Сегизинчи класска чейин тренировка кылып кеткен бул залда. Биз бар кезде бул залдын ремонту бар, жакшы залдардын бири болчу. Азыр эми бул залдын кичине ремонт керек болуп калыптыр. Мен мурункудай элестетип келгем. Келгенде купунума толбой калды. Эми Кудай буйрса, мен ишеничтемин бул залдагы оңолуп силерге окшогон дагы жаш балдар көбүрөөк келет деп. Чемпион болуш үчүн канча саат уктап, канча саат тренировка кылыш керек? Чемпион болом же результат көрсөтөм десеңер, эң биринчиден бул режимди кармаш керек. Өзүңөр күнүмдүк режимиңерди түзүш керек. Эртең менен канчада турам, канчада тамак ичем. Эгер ошол эсиңерден чыгып кетип атса, өзүңөр отуруп алып, бир күндүк режимди түзгүлө, баракка жазып, холодильникке же бир жерге чаптап койгула. Мен мынчада тамак ичем, тренировканы 2 саат кылам. Убагында укташ керек, 8 саат. Эң жакшы восстановление бул уйку да. Бир күн 12-де жатып, бир күн 10-до жатып, бир күн 10-до туруп, бир күндө 7-де турсаңар андай болбой калат да. Канча жашыңыздан күрөштөн орун алып баштагансыз? Мен 3-чү класстан баштап негизи дзюдодо катышкам. 3-чү класстан 5-чи класска чейин. Дзюдоист болчумун башында. Ошо Бишкектен дзюдодон барып 3-чү месин алып келгем. Ошондо эң кубаныч менен келгем. Бишкектен чыккан медаль, Бишкектен алган медалимди нарынга үйгө чейин тагынып келгем да. Эркин күрөштөн болсо 5-чи класста месте алгам. Школдор арасында мелдеш болгон, ошол жактан месте алып баштагам. Кыргызстан желебирет канча жолу эл аралык турнирге катыштыңыз эле? Дүйнө чемпионатына 7 жолу катыштым. Азиянын биринчилигине
8 жолу катыштым окшойт. Өспүрүмдөр арасында ушундай болду. Бир жолу 3-место, бир жолу 1-место. Жаштар арасында 2 жолу катыштым, бирөөсүндө утулуп калдым. Мьянмадан ооруп, ден соолукка байланыштуу аяктан ошондой утулуп калдым. Экинчисинде ошо Монголиядан барып чемпион болгом. U23 деген жаңы ачылган азыр. Жаштар арасы менен чоңдор арасында ортосунда ушундай жаңы версиясы ачылган да. Ошол жактан Азиядан биринчи жолу катыштым, чемпион болдум. Анан 2 жолу ошо чоңдор арасында 2015-жылы Таиландда өткөндө ошол жактан 3-место болдум. Анан 2018-жылы Бишкекте өткөн чемпионатта да 3-место болдум. Январь айынын соңку күнү башталып, 2 февралга чейин Нарын шаарында хоккей боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионаты болуп өттү. Мыкты спортсмен болуш үчүн бул биринчи очередде тренер, машыктыруучуларды угуш керек. Алардын айтканын кылыш керек, заданиясын. Мен билем деген спортсмен уже артка кетип баштаганын белгиси. Уже мен билем деген күндөн баштап уже артка кетип баштайт. Сиз кыйынчылыктарды жолукканда күрөштөн кетем жана таштайм деген ойлор болду беле? Сенчкаста интернат спорт школага барганда режимине көнбөй, ата-энеден алыс болуп, ушундай кыйынчылыктар болгон аякта. Анан ошол жактан мен биринчи күнү эптеп келчимин интернатка. Спорт школага келип, 6-күнгө чейин эптеп чыдачымын. 6-күнү уже кросс чуркап келгенден кийин уже кетчимин мен, уже болду окубайм депчи. Окубайм болду, келбейм деп ушинтип кетчимин. Үйгө барып 6-күнү эзе алчымын. Дем алыш күнү эзе алчымын. Анан дем алыш күнү жаттып кечинде анан ойлонуп башташымын. Өзүмдүн тиякта машыктыруучум, спорт школада биринчи машыктыруучум Кармышалы Акматов деген заслуженный тренер Кыргыз Республикасынын. Ошол ал киши бизде абдан урушчу мени. Бир тренировка калтырсам урушчу да. Бир да тренировка калтырбай, ушу тренировка кылып келип, ошон үчүн ал аябай мындай дисциплинаны аябай катуу карачу да. Кечиктирчү эмес. Анан ал агайдын урушканын элестетип алып, анан ал барып коеюнчу деп биринчи күнү эптеп кайра келчимин. Эртең мененчи. Биринчи күнү эптеп кайра келип, анан кайра эле ошентип 6-күнгө чейин эптеп чыдачымын. 6-күнү кайра ушинтип кетем деген. Ушул жаш кезимде ошол болду да. Анан кичине чоңоюп калгандан кийин акча жетишпей, ушундай волналар келет. Мен тренировка кылып жүрсөм, менин мисалы жандагы жан жөөкөр досторум, алар машина айдап, акчалары көп, ушундай жыргап жүргөн күндөр болду. Ушундай күндөргө жолуккам да менчи. Ошондо да ойлор келет. Иштеп кетсемби деп бир жолу иштеп көргөм мен. Байкеме кошулуп иштеп көрүп, андан кийин ошо бир байкем айткан. Бул итак спортту таштагандан кийин өмүр бою иштейсиң депчи. Өмүр бою иштейсиң. Андан көрөк тарыхка атыңды калтырып кет. Тарыхка атыңды калтырып кетсең, өмүр бою балаң дагы, өзүңдүн байкелериң дагы ошого эме болот деген да, көрүп сени ар дайым эсинде болосуң деген, элдин эсинде болосуң деп. Анан кайра спортко келгем бир 3 айдан кийин. Жыйырма 29-31 январга чейин Кыргыз Республикасынын эркектер жана кыз келиндер арасында дзюдо боюнча чемпионаты болуп өттү. Мыкты спортсмен болуш үчүн бул сапаттарга только кара күч менен эмес, же спортту мыкты алып кетип гана жете албайсың. Бул мыкты спортсмен болуш үчүн, чоң деңгээлдерге жетиш үчүн бул спортсменге билим дагы абдан керек. Мен азыркы учурда Юр академияны бүтүрүп, анын магистратурасында 1-курста окуп атам. Ошондой менин алдымдагы мени көрүп өсүп кеткен спортсмендерге же болсо башка спортчуларга профессионалдык түрдө катышам деген, же катышып келаткан ушундай Кыргыздын желегин желбиретип келаткан спортсмендерге ушундай бир жакшы советимди айтып кетет элем. Бир гана спорт менен эмес, өзүңөр менен кошо билимиңерди кошо ала кеткиле. Үй
бүлөңүз жөнүндө айтып бересизби? Үй бүлөңүз спортду колдойбу? Үй бүлөмдө 2 байкем бар, менден улуу. Мен эң кичүүсүмүн. Мамам, папабыз болсо ошо 2009-жылы ден соолугунан ооруп ошо кайтыш болгон. Мен спортто кичинекей кезимде катышып жүргөндө ошо папам колдочу. Мамам болсо спортко наоборот бардырчу эмес да, мындай. Мен ушундай желаниям бар болчу спортко барганга. 9-да башталачу турчу тренировкага, эртең менен саат 6-да акырын үйгө билгизбей чыгып кетчүмүн да. Анан бир соревнованияларга күрөшүп, мен утулуп берчүмүн. Ал кезде 10 сом төлөп, анан веске түшчүбүз бизчи. Анан папаман 10 сом сурап, веске түшөрүп, ушу утулуп, анан уялдым да, уже утулуп, кечке 10 сом сурай берем депчи. Мелдешке катышпай эле коеюн деп барбай койсом, папам кечинде келип, эмне тиги соревнованияга мелдешке катышкан жоксуң дейт. Анан папам болсо мен ойлочумун да, ал деген вообще спорттого мындай көңүл бурбайт деп коет. Жага көрсө ошондо көңүл буруп жүрүптүр да. Ушу сиздин спорттогу эң алгачкы максатыңыз кандай болгон? Алгачкы максатым негизи олимпиаданы утуш да меники. Олимпиаданы утуп, олимпиададан ушундай бир максатым бар. Кыргызстанга бир олимпийский бир алтын медаль алып келейин деген максатым бар. Анткени бизде алтын медаль, бизде эгемендүүлүк болгондон бери алтын медаль келдик биздин Кыргызстаныбызга. Ошону алгачкылардан болуп алып келгенге ушундай максатым бар, Кудайым буйрса. 2008-жылы Канат Бегалиев менен Руслан Түмөнбаев Пекинде бирөө коло, бирөө күмүш медаль утуп келгенде, ошондо мен телевизордон көрүп отуруп ушундай бир дух алгам да, мындай мен дагы барам дегенчи. 2012-ге даярданам депчи. Анда мен 2008-жылы аябай эле кичинекей болчумун. Аны 2012-ге сен жетишпейсиң деп ушу үйдөгү байкелеримди айткан да, сен кичинекей болуп каласың депчи. Анда 2016-га барам деп ушундай цель коюп эметкем. Анан 2016 ушу лицензионный турнирде күрөштүм. Бирок утулуп калдым, лицензия алган жокмун. Бирок 2016-жылы мен аябай эле жаш бала болуп турдум да, 1-курс кезинде. Бүгүнкү жолугуш абдан мен үчүн жакшы сезимдерди алып келди. Анткени кичинекей кезде дагы элестетип алдым. Өзүмдүн тууп өскөн жериме келип, тренировка алган залыма келип, эми убакыт болсо дагы келгенге макулмун. Мен дагы келип буйрсам, мындан кийин ушундай сезимдер, бул да болсо башкача сезим экен да. Жаш балдар менен жолугуп, ойлорумду айтып берип. Улук байке мага өтө чоң мотивация берди. Улук байкени көрүп биз сыймыктанып, дагы өйдө чоң орундарды алып, улук байкенин артынан өскөнгө жол ачты бизге. Дух берип, мотивация берип. Кубанычтуу болуп турам. Жана ошондой эле мен улук байкеде болуп Кыргыздын желегин желбиретип чемпион болом деп алдыга максаттарды коем. Жана ушу спорт менен билим деңгээлинде экөөнү тең бирдей алып кеткенге аракет кылам.